Туугандар жүрүңүздөр. Эми Учкундагы кой базарга өтөбүз. Кандай саба? Кой базарды көрөбүз. Кой базарды тартабыз. Көбүнчөсү сатылгандарды тартканга аракет кылабыз. Кана жүрүңүздөр. Мындайдан аралап. Кире берейин акы. Канчадан жатат саба? Эгеси жок, эс жок. Койлор канчадан экен ага? 35 сом. Кандай болуп калат, экөөбү? Бирөө. Ай, жакшы, соданыбыз берсин. Алар бир аз суудай түшүптүр. Канчадан жатасыз? 8000. Токтулар 8000ден экен. Канча алдыңыз ага? 9200 алыптыр. Айдап чыгып кетип атат, сол болду. Асты неме бул? Илко бар. Илко бар. Кеде мал тарттым, кете малды. Тартып чыгып кетти ми? 5000. Мана тарттым, 10 лапас издеп жүрөт. Болду, жүрөт. Канчадан деп атасыз койлорду? Кайсылар? Ортодогуну. 12000 деп атам. Малчы? 14000 деп атам. 14000дин тиши кандай болду эми? Тиши кооздо. Bu koz. Bağılgan, cem degen. Bu ne olsa? Ulan. Ulan açar. Soktuk yana. Bozdu oğlum derin hake. Hey. Bu ne gözü gör arkadaşlar? 36 bin den. Kançadan dep turasızlar. 15 tane koçkor var, 15 tane tam var. Ya bütün var koçkor var. 15 baş var. 15 baş koçkor var. 2 tişten eken, çetinden 15 tane eken. Tuğandar, kemi var eken. Yakınlara kaç adamı kurat acaba? 14 tane tam var. 14 tane? Ay yaşı, bana eken tuğandar. 2 tiş. Apar öyle sıra hazırlı, koroğa girizesler, cengme girizesler. Sodanız versin. Hop. Өткөтөйлү, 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 өткөтөйлү. Арендиңизди айсаңыз, кайда турасыз, карайсыз. Ба, койдор, сурап кете беребиз. Канчада отасыз солукту? А, көрүп атасызбы? Канчадан болду ака? А. 32? 38500 болду, үчү. Эки тиш бекен? Жок, козу. А, козуларбы? Кайсыкан аа? Козулар экен. Эл кардан көрөсүз. Аба канчадан болду? Канчадан болду? 25тен. Үчөө. 25. Үчөө 25 болду. Ай, жакшы. Соданыбыз берсин. Kançadan ekan? Am maşallah. Ekiş derken 25 tane ekan koçkor. Adam ayağı köp, koy ayağı köp ekan. Tapkanga ni dolunu oldu. Tora düşünesizler. Tuğandar, çekege çıktık tuğandar. Özünüz tartmayın, koydu tarttan. Kançadan aldınız? 9,5. Bunun 9,5 aldınız. Soluktu. Kança tişken bunun? 4 tiş bu kaptı tuğandar. Narkınız ise? 4. 8000 болду. Мына кол 8000 болду. Мына кысы 5000. Жакшы алыпсыз а? Жуун алыпсыз а? Машалла. Соданыз берсин. Аракасын берсин. Туугандар. Жүрүңүздөр мына. Кененирээк жака чыгабыз. Бирөөнү алып алдым. Койлор ушундай. Койлор ушундай. Укам солуктун пулу канча экен? Soluk bu. Tişi kanday oldu. 4 tişi eken. 22 min. Oy oyam. El qavardan görəsən. Arı eken. 13 ver. Qoy bazarğa çeyin eləmsə qoy bazar olub kəsibdir. Yaxşı. Qoy oldu. Bunlardan 40 bin bol tuttu onlar.
Жаш конасы экен, боз экен, болгондо даңыз. 40 000 болуп турган. Канчада отасыз? 13 000 кеми бар. 13 000 кеми бар. Канча тиш? 2 тиш. 2 тиш 13 000 кеми бар экен. Канчага берип эдиңиз? 11 ге берип эдик эле. Жетип калыптыр, а? Кичин болду азыр 10 200 ге сурап атышат. Аны берип алайын. Мен качтым анда ке. Содага мишайт кубай. Эл кабардан көрүп аласыз ака. Өткөтөйүн. Ооба, канчадан деп атасыз толуктарды? 12 миңден. Тиштери кандай болду? Алты тиш экен. Боозбу азыр, а? Экөө тең боз экен, тогондор 12 миң кеми бар. Кабар кандайсыз? Канчадан деп атасыз? 10 деп атам. 10. Козу. Козу. Наркыңызсы? 7. 7 миң. Жакшы эле эти? Бар да. Эти бар экен, а? Жакшы, жакшы. Соданыңыз бес. Канчага берип койдуңуз? 8ге берип атам. Берип айтам. Бербей атасыз. 8 кылып атам. Ай, жакшы. Майлы. Кой базарды бүтүрдүк туугандар. Мына эчки канча болду, таксыр? Пулу канча болду мунун? Пулун сурай бересиз. Сатылабы? Текеби, эчкиби? Жок, эчки бул, супере турган эчкилерден. Э, ошону сурап атышты эле да бизденчи. Эл кабар каналынан. Бунуз бозбу азыр? Кандай болуп калды? 2 апта болду качкан. Акчасын айтыңы. Акчасы 10 миңден алат. 10 миң. Литри канчага чейин берет? 1 литр 700, 1 литр 800 берет. 2 литр околу дегиңиз. Жакшы туугандан көбүрөөк берсе керек. Жакшы. Басын уктуңуздарды туугандар. Колго тийиш канча дейсиз? Сурай бересиздер. Канча дедиңиз? Канча дедиңиз? 10 деп атам эми. 10 миң. Базар бердиби ба? Жок, азыр эле алып келдим. А, эмне келдиңиз? Үйдө барбы дагы? Жок, башка жок. А, жакшы. Соданыңыз берсин. Эми жетип келдиңиздерби эми жерге? Качалды. 10 миң болуп тур, мына козу кочкор. Эти жакшы экен. Канча болду аба? 7. Козу кочкор 7 миң болуптур. Канчадан алдыңыз ака? 87. 8700 болду. 12 миңде болуптур мына козу кочкорлор. Баягы ишкерден тарттык эле, бүгүн жаргаракка чыгыптыр. 12 миңде. Ат чырайлуу экен, жамбаштар экен. Башкы кочкорлор экен, а? Азыл кочкорлор экен. Буну апарып жем дейсизби? Зор алыпсыз. Алты миң эки жүз сом болуптур мына. Алты миң эки жүз сом токту экен. Баскет. Козуларды сүрөткө тартпасам болбойт. Качадан мы алдын? Жүрүңүздөр туугандар. Акырын жөнөй эле. Киргенде кандай кирдик, чыкканда ошондой кылып чыгып кетебиз иншалла. Канча болду эле ага? 8,5 миң болду козулар. Жүрүңүздөр. Уй базар, жылкы базар, кой базар тарттык. Кой базарынын ичине кирбедик туугандар. Аябай көп адам. Адам аябай көп. Ошон үчүн кирбедик. Туура түшүнүңүздөр аныч. Торпок канча болду? Сатылбадыбы? Кандайсыз? Каяктан бул менин акам? Чайга кетти ба? Күнжара сурадыңыздар 40 сом экен. Баалар ошондой эле экен. 27, 30 мынакей жемдерди көрсөтүп коеюн. 30. Туз? Башкачараак туздар келип калыптыр мына. 10 сомдон экен. Курма 40 сомдон экен. Шоколадный курма болсо керек. Киргенде билесиздер, жем саткан агам бар. Түз эле келе бересиздер, портерге келесиздер. Жүрүңүз.
сатып алып чыгып кетип атат. Жыйынтыктайм мына ушул варатадан жыйынтыктайм. Лайк басып комментарий жазганды унутпаңыздар. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Ал ТВТ-лерден бүтүрөйүн. Секинчи. Айдан айдан. Кандай саба? Алейкум ассалам, ден соолугуңуз. Сиз өзүңүз. Канчадан болду эми булар? Айтыңызчы. Анатолла абды 2.5 деп атабыз. 2.5 мы. Мунаңызбы мунаңыз? Булар 3000 сом. 3000 сом. Бул неден жасалат? Каерде жасалат? Аны эмне сурап коёюн эле? Өзүңүз жасайбыз. Өзүңүз. Оштон эле. Бакы, заказ берсек жасап деле бере бересиз да. Азыр необычныйлар чыкканга мындай кененлерчи. Алар деле жасай бересизби? Жардам жасай берем. Каерде? Ишканаңыз каерде? Ошто эле. Шаарда. Туугандар 2000 ден экен, а мынау 3000 экен. 3000. Башкачалары эми барбы ушунун? Бар эми базарда да. Базар. Базарда. Точкаңыз бар. Ай жакшы. Жайлапсың мынанычы. Шарт алып кеткен кеч. Майл содаңыз берсин ал. Бар. Мен туугандар, комментарий лайк басканды унутпаңыздар дагы беречи. Тез кабар, эл кабар каналдарын көрүп туруңуздар. Биз ушул эле жерден кирип баштадык, ушул жерден жыйынтыктайбыз. Амандыкта жолугушканча жалпыңыздар менен. Эгерде сиздерде жандыктар болсо, эл кабар каналына чалыңыздар, байланышыңыздар. Кызмат бизден, тандоо сиздерде.